Бекмамат Османов атындагы Жалалабад мамлекеттик университети, Жалалабад коллежи педагогикалык жана социалдык иштер бөлүмү. УКМК 519 тайпасы кураторторы Бекова Миргүл Курбанбекова саламатсыздарбы. Бүгүнкү куратордук сабагыбыздын темасы Чыңгыз Айтматов кылым адамы. Сабагыбыздын максаты Чыңгыз Айтматовдун кыскача өмүр таржымалы сыйлыктары жана наамдары жарык көрүн китептери жөнүндө маалымат ала аласыңар. Чыңгыз Айтматов кылым адамы. Чыңгыз Айтматовдун балалыгы. Чыңгыз Төрөкулович Айтматов 1928 жылы 12 декабрда азыркы Кыргыз Республикасынын Талас облусунун Карабура районундагы Шекер айылында мамлекеттик кызматкердин үй бүлөсүндө туулган. Чоң атасы Айтмат Кыргыздын Кытай уурусунан чыккан бай кишинин уулу болгон. Атасы Төрөкул Айтматов адегенде 1927 жылдан тартып 1938 жылга чейин Большевиктер партиясынын Жалалабад конторунун биринчи катчысы, андан соң Кыргыз облкомунун катчысы болгон. Андан соң Төрөкул 1937 жылы репрессияланып, 1938 жылы жазыксыз жерде банторкес катары атылып кеткен. Эл ичинде кадыр бактуу, көрүнүктүү адамдардан болгон. Апасы Нагима Хамзаевна Айтматова теги боюнча татар, Чыңгыздын атасы Ханза Караколдук бай жана айдын татар соодагери болгон. Азырда Каракол шаарында Ханзанын эки кабат үйү сакталып турат. Нагима жергиликтүү театрда актриса болгон, билимдүү, эл оозуна алынган акылдуу аялдардан болгон. 1942 жылы экинчи дүйнөлүк согуштун кесепетинен Чыңгыз Айтматовго мектепти убактылуу таштоого туура келет. Ал убакта Айтматов 14 жашта эле. Шекер эли аны кат сабаттуу болгондуктан айлык мөтүнүн катчысы кылып шайлап коет. Ошол кезде жаштардын арасында кат тааныган улан кыздар саналуу гана эле. Жаш Чыңгыздын башына кыйынчылыктар түшөт, бирок ал баарына чыдамкайлык менен туруштук бере алды. Андан кийин ошол эле согуш жылдарында райондук салык чогултуучу болуп иштейт. Айыл калкынан салык чогултат. Бирок согуш маалында ага салык чогултуу оңойго турган жок. Бир жылдан кийин 1944 жылы август айында бул ишин өз эрки менен таштайт да трактордук бригаданын эсепчиси болуп иштейт. 1946 жылы 8 классты аяктагандан кийин Жамбылдагы зооветеринардык техникумга окууга өтөт. Жетилген курак совет доору. 1948 жылы техникумду мыкты аяктап бүтүргөндөн кийин Кыргыз айыл чарба институтуна окууга кирет. Аны дагы 1953 жылы мыкты аяктайт. 1959-1965 жылдары Орусча литературный Кыргызстан журналынын баш редактору болгон. Правда гезитинин кабатчысы да болуп иштеген. 1988-1990 жылдары Москвада чыгуучу Иностранная литература журналынын баш редактору болгон. Коомдук ишмерди да аткарган. 1964-1986 жылдары Кыргызстан кинематографисттери биримдигинин биринчи катчысы болгон. Соңку өмүрү 1990 жылдан баштап СССРдин жана Кыргыз Республикасынын дипломатиялык миссияларын башкарган. 2008 жылы октябрь айларында 80 жылдыгына карата улуттук компьютердик гимназиясына келген. 2008 жылы 16 майда Татарстанда сапарда жүргөн чагында бөйрөгүнүн иштебей калганына байланыштуу жазуучуну Германиянын Нюрнберг шаарынын ооруканаларынын бирине жеткиришет. Ал жакта 2008 жылдын 10 июнда пневмония оорусунун кесепетинен жазуучу көз жумат. Жазуучунун эстеликтери. 2011 жылдын 30 августунда Бишкектин борбордук Алатоо аянтынын түштүк тарабына Чыңгыз Айтматовдун айкели тургузулду. Анын ачылыш аземине Кыргызстандын
мурунку президенти Роза Алтынбаева, премьер-министр Алмазбек Атамбаев, жогорку кеңеш төрагасы Ахматбек Кедибеков баштаган өлкө жетекчилери, Орусиянын президентинин администрациясынын класс жетекчиси Сергей Сарышкин, элчилер, коомчулук өкүлдөрү катышат. Колодон жасалган бийиктиги 3 метр болгон айкел Орусияда жасалган. Чыңгыз Айтматовдун сыйлыктары жана наамдары. 1958 жылы эмгектеги артыкчылыгы медалы менен сыйланган, 1962 жылы эмгек кызыл туу ордени менен сыйланган, 1963 жылы повести «Горь и степей» деген китеби үчүн элдик сыйлыкка татыктуулган, 1967 жылы эмгек кызыл туу ордени менен сыйланган, 1968 август айында кыргыз эстринин эл жазуучусу деген ардактуу наам берилген, 1968 жылы ноябрь айында жаны барым Гүлсары повести үчүн мамлекеттик сыйлыкка татыктуулган, 1971 жылы эл ордени менен сыйланган, 1974 жылы Курбская атындагы медал менен сыйланган, 1975 жылы Манас атындагы Ак Барбек музейи үчүн Огонёк журналынын сыйлыгын ырарылган. 1976 жылы Эрте келген турналар аттуу повести үчүн кыргыз эсинин токтоол атындагы мамлекеттик сыйлыгы ырарылган. 1977 жылы Аккеме повести жана ал боюнча жазылган көркөм фильмдин сценарийи үчүн эстердин мамлекеттик сыйлыгы ырарылган. 1978 жылы Ленин ордени жана Орок жана Балта алтын медал менен сыйланган, социалисттик эмгектин баатыры деген наам ырарылган. 1979 жылы эрте келген турналар жана деңиз бойлуу жөөткөн ала дөбөт аттуу чыгармаларындагы терең гуманизм жана адам укугунун духун ачкандыгы үчүн Италиянын Вольтера шаарынын көркөм коомчулугу биринчи сыйлыгын ыйгарышкан. 1980 жылы Италияда эрте келген турналар жана деңиз бойлой жөөткөн ала дөбөт чыгармалары үчүн эл аралык Этрюрия сыйлыгы тапшырылган. 1983 жылы Кылым картар бир күн роман үчүн эстердин мамлекеттик сыйлыгын алган. 1984 жылы элдердин достугу ордени менен сыйланган. 1987 жылы май айында Польшада балдардын сунушу боюнча ойлонуп табылган жылмаюу ордени менен ыйгарылган. Жарык көргөн китептери: повесть жана аңгемелер, биринчи мугалим, саманчынын жолу, атадан калган туяк, түнкү сууга аңгемеси, жамилия повести, биринчи мугалим повести, гүлсарат повести, желбирим повести, эрте келген турналар повести, бугене жомого. Ошондой эле 3 томдон турган чыгармалар жыйнагы: Чыпалак бала жумуу, Аккеме повести, Биз дүйнөнү жаратабыз, Дүйнө бизди жаратат макалалары, Кыямат романы, Жетинин бири, Кыямат романынын үзүндүсү, Кайрылып келген куштар келгенде аңгемеси, Кассандра тамбасы романы, Соңку сөзүн жазган Ахматалиев Кыргызстанда 1996 жылы 254 беттен турган китептери жарык көргөн. Эми силерге тапшырма: Чыңгыз Айтматовдун кыргыз тилинде чыккан чыгармалары жөнүндө кенен маалымат топтойсуңар. Көңүл булганыңыздар үчүн чоң рахмат.